Президент куралдуу күчтөрдүн башкы кол башчысы Садыр Жапаров Ысык-Көл облусунун Балыкчы шаарында жайгашкан Коргоо министрлигинин өз алдынча курал-жарак жана аскердик техникасын оңдоо боюнча борбордук базасынын абалы менен таанышты. Мамлекет башчысы борбордук базанын бир нече объектилерин зооттолгон танкалык техниканы тейлөө жана оңдоо пунктун, атайын жумуш аянттын, аккумуляторлуу батареяларды заряддоо автоматташтырылган системасын, сырдоочу цехти, өздүк курамга тиричилик кызмат көрсөтүү үчүн корпусту, видео көзөмөл жана телевизорлор менен жабдылган тышкы периметрлерди кургоо жана эрте аныктоо пунктун, ошондой эле оңдоодон өткөн зооттолгон танкалык техниканы көрүп чыкты. Президент 2023-2024 жылдарга базаны өнүктүрүүнүн келечеги, тактап айтканда базанын аймагын кеңейтүү, зооттолгон танкалык техниканы сактоочу жайларды куруу, аны оңдоо үчүн кошумча жабдууларды орнотуу, коопсуздук тутумун чыңдоо жана башка көптөгөн нерселер пландалып жатканы тууралуу дагы маалыматтар берилди. Андан соң Садыр Жапаров курал-жарак жана ок-дары кампаларынан турган ракеталык жана артиллериялык куралдардын кампасын көрүп чыкты. Ошону менен бирге мамлекет башчысы курал-жарактын, аскердик жана атайын техниканын, жабдыктардын жана формалык кийимдердин үлгүлөрү менен таанышты. Ошондой эле айлана тегеректеги шарттардан көз каранды болбогон медициналык жардам көрсөтүү үчүн зарыл дарылоо жабдуулар менен жабдылган мобилдик аскердик талаа госпиталын карап чыкты. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн коргоону жөндөмдүүлүгүн бекемдөө зарылдыгын белгилеп, куралдуу күчтөрдүн материалдык техникалык базасын чыңдоого багытталган бир катар тапшырмаларды берди.